Камчыбек Ташиев Гүлжан Абдыраза кызына үй куруп берди. Сузак районунун Барпайылынын тургуну Гүлжан Абдыраза кызы 1997 жылдан бери бөйрөк оорусунан жабыркап келет. Жакындарынын болгон мүмкүнчүлүгү менен бир топ медициналык мекемелерде дарыланган. Өзүнүн жеке турак жайы жок болгондуктан бир туугандарынын үйүндө жашап жүргөн. Үйгө болгон муктаждыктан улам Камчыбек Ташиевке жардам сурап кайрылган. Кайрылган күндөн 2 ай өтпөй туруп Гүлжан Абдыраза кызына Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан жаңы турак жайы курулуп өттү. Бүгүн 2022 жылдын 6 мартында Барпайылынын аксакалдарынын катышуусунда Камчыбек Ташиев жашоо үчүн бардык шарттары бар жаңы үйдүн ачкычын Гүлжан Абдыраза кызына тапшырды. Бирөсө болдум, кайра-кайра Москвага чейин барып келдим. Сузак районунун Барпайылынын тургуну Гүлжан Абдыразак кызы 1997 жылдан бери бөйрөк оорусунан жабыркайт. Ден соолугун калыбына келтирүү үчүн бир туугандары менен болгон аракетин көрүп, бир топ медициналык мекемелерге кайрылган. Аз клиникаларга уккан жериме барам, путум жеткен жерге барам, көрүнөм, бирок билбейм ушу. Алланын берген өмүрүн жашайбыз да. Гүлжан Абдыразак кызынын жакындары мүмкүнчүлүгүнө жараша каражаттарын бир тууганынын саламаттыгы үчүн коротушкан. Өзүнүн турак жайы жок болгондуктан Гүлжан айым бир тууганынын үйүндө жашап келген. Бул маселе тууралуу Камчыбек Ташиевке кайрылган мекендешибиз. 2 айга жетпеген аралыкта Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан курулган жашоо үчүн бардык шарттары бар үйлү болду. Ушу үйүм жок, сыгылып анан ушу камчакларга кайрылдым. Салып бериңиздерчи, ушу урганма, сыгылганма, норум кайра көбөйүп атат деп тынчтык керек дедим да. Эми ооруган адамга тынчтык керек экен. Анан макул салып беребиз деди. Аллага шүгүр, Аллахым ушу күндөргө жеткизгениге шүгүр. Бул күнгө жетемби, жетпеймби дедим өзүм. Аллага шүгүр, ушу күндөрдү көргөзгөнгө шүгүр. Бүгүн Камчыбек Ташиев Барпайылынын аксакалдарынын катышуусунда Гүлжан Абдыразак кызына жаңы үйдүн ачкычын тапшырды. Кандайсыз? Жакшыбы? Эсеңиз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Сизби? Сизге мына үйдүн күлүчү, үйдө жакшылап жашап, ден соолугуңузду караңыз, ден соолугуңуз жакшы болсун, оорубаңыз, сыркабаңыз, тынч болуңуз, ден соолукта болуңуз. Бизди куттуу болсун да. Как раз мына 8 марттын алдынан эжеге белек болду. Эми аксакалдар 8 март майрамыбыз менен. Эми аксакалдар подарок пата берсин. Бир пата берип койгула. Аксакал чыксын. Элге кылган кызматыңа Алла Тааладен берекели баш берсин. Маңдайыңа жаркыраган узун өмүр жаш берсин. Дастарконуң жабылбасын, кайгысың кабылбасын. Өрүшүңдө мал жайласын, казаныңда май кайнасын. Бардык бала чакаларың акыл эсил чечен болсун. Бардык туугандарың эсен болсун. Кудайым берген бакыт кубаласа кетпесин. Кеңирим берген бакыт кепкилесе кетпесин. Бетин кызыл басын, өмүрүн узун басын, жолун шыдыр басын, жолдошун кызыр басын. Жаратка меген жалгасын, жем онуя колдосун. Пайгамбарын патасыны версин, байлардын дөвлетини версин. Кетпес дөвлет түгөнбес рискы версин.
Köngülün caykı günde jılı uvasın. Jüreğine iman edip nurt olsun. Kudayı mezi koldu olsun. İş yamandık bulbasın. Etken tileklerimizdi Allah-u Teala dergahide kavul kısın. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çakşaka çakan uyu oldu. Uyumuz kutlu olsun. Dese oldu mu oyna kurduruyoruz. Oğurmaz kutlu olsun. Maşallah. Çakşı yok kesin. Sakallar. Çakşı yaşadı. Çakşı yaşadı. Sonsu oldu. Soğuk versin, yüzüme, bala çakasını tınç olsun. Amin. Kudayım şu tenim tak olsun, tenler tak olsun. Kıracağınız tem olsun, ömrünüz uzak olsun, ölçünüz ayak olsun. Her daim tapkan tutkanı arasındayım. Her daim bakan, ay uçardan kuruşun, ay kuruşun bana mazır edemez. Ben çok bilemedim. Kılıcın ken balı attın başını ramamda. Başa, otur yaşlanma. Otur abla, otur yaşlanma. Bu karındaşımızın iyi biliyorsunuz. Degeler buna koşunalar. Vardık. Vardığı suyunu kullanıp duralız. Şu hakkımızda işlerine ilgili buna halı emeği kılıp gelip attığımız eline komşu kolonga Kırgızistan'a polnoy tegiz karavata rahmat. Uşunday cigitlerimiz köp olsun. Kulayın tırsızlığını versin Kırgızistan'da. Aybek Исабеков, Замирбек Тойчубаев, регион.